Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Мына быйыл жеңиштин 75 жылдык майрамы. Бул майрам биз үчүн ыйык майрам, кымбат майрам. Себеби дегенде канчалаган аталардын өмүрү менен келген. Ушул улуу ата мекендик согуштун ардагери атам Казыканов сатып алды. 1926 жылы Жалал Абад областынын Базар Коргон районунун Кабы айылында жарык дүйнөгө келген. 42 жылы ушу кан күйгөн согушка чакырылып, бирок Ленин райондук военкомат тарабынан өтө жаш экенсиң деп калтырылып, 43 жылы чакырылып кайра кеткен экен. Согушка баргандан кийин алар 44 жылга чейин 1 жыл даярдык көрдүк дейт. Андан кийин 44 жылдан баштап 125-чи зениттик артиллериялык полкто автоматчик болуп кызмат өтөдүм дейт. 926-чы артиллериялык полкто аткычтар бөлүгүндө кызмат кылып жүрдүк дейт. Ошентип согушта жүргөн кездерин кезде бизге айтып калчу. Азыркы түшүнүгүмдө карасам, биз бала кезде айткан бизге жомоктой сезилчү. Ушул Кызыл Айдан туруп атылган ок Өзбекстандын Кокон-Кыштык айылына жетет эле деп айтат эле. Көрсө ал 30-40 чакырымга чейинки узактыкты айткан экен да. Анан согуш мезгилин кан күйгөн учурларын эстегиси келбейт окшойт. Кезде айтып калчу эле. 17 жашымда автомат асынып жүгүрүп жүрдүм согуш таласында. Силер азыр өтө бошсуңар деп балдарды айтып калчу. Согуштун карын көп эле тартып, бирок жеңил жарат алып, госпиталда жатып сакайып, кайрадан эле согушка кирчүбүз деп эскерет. Бир жолу буудай талаасын аралап баратабыз. Буудай пышкан мезгил экен, ушу буудайды укалап, анча мынча оозго салып, чөнтөккө салып аралап кеттик. Ок мөндүрдөй жаап аткан учуру окопторго жашынып, жүгүрүп жүрүп, ушу мекен үчүн, эл үчүн деген сезим менен жүрдүк деп эскерип калчу. Жеңиш майрамын Германиянын ушу Берлин шаарында тостук дейчү. Аябай сүйүнүп, бири-бирибизди кучактап, ыйлап деп калар эле. Эми согуш бүттү, үйгө кетебиз деген чакта жок. Кайрадан Япониянын согушуна бизди алып жөнөдү. Биз баратканда көпүрө жарылып, бузулуп калган экен. Ошондуктан Япониянын чек арасында бизди узак жол менен, поезд менен 17 күндө алып барды. 17 күндө барып, түнү менен бир токойдун арасына түштүк. Эртең менен жарык болгондо бизге Япония жеңилди, согуш бүттү деген жылуу ысык кабар келди. Сүйүнгөнүбүздү айтта дечү. А бирок дагы эле согуштан кийинки талааларды миналардан тазалоо жумушу мына ушул биздин аталардын мойнуна жүктөлүптүр. 43
жылы согушка барган болсо, 49-жылга чейин жүрүп, 49-жылы кайткан экен. Келгенден кийин Чулокту катчы болуп, ошо Сейдугум айыл өкмөтүндө иштеп жүрүп, анан кийин налогчу иши болуп, көп иштерди аркалап жүрүптүр. Үй бүлөлүү болуп, 8 уул, 3 кыз тапты. Аларга татыктуу тарбия берди. Элди сүйүү, жерди сүйүү, эмгекке үйрөтүү, өнөр дегендердин баарын биз ушу атам берди. Бизге окшогон канчалаган уул кыздардын аталары кээ бири согуштан кайтпай калса, кээ бирлери кайткандан кийин ушу элдин жүгүн аркалап, ушу элдин кызматында болушуптур. Мен бала чакта атамын гимнастеркасын кийип алып, медалы бар эле, 6. Аларды тагынып алып, сүйүнүп, ойноп жүрчүмүн жыргап. Ошол убакта анын жазуусун билбейт элем да, себеби кичине элем. Кийин чоңойгондо карасам, 45-жылдагы Германияны жеңгендиги үчүн, 45-жылы Японияны жеңгендиги үчүн, согуштун 20 жылдыгына арналган, согуштун 30 жылдыгына арналган, 40 жылдыгына арналган медалдар экен. Ошентип, мынау 2003-жылы Базаркоргон военкоматы тарабынан Москвага запрос жөнөтүлүп, Москванын Подольск деген шаарында архив бар экен. Ушул архивден атамын данныйларын, мындай айтканда, алган сыйлыктарын жөнөтүшүптүр. Анан Базаркоргондон военкоматы үйгө алып келип, бардыгын тапшырып, эмгегине таазим этип, биз үчүн ошол күн аябай чоң майрам болгон. Атамын өзүнүн сүйүнгөнүн айтпай ошол убактагы. Бул эрдиктердин бардыгы жаштар үчүн чоң үлгү, тарбия, сабак деп ойлойм. Бүгүнкү күндө Кызылай айыл өкмөтүндө, Сейдугум айыл өкмөтүндө, башта Кызылай дечүү, Жалал Асанов деген мектеп бар. Ошол мектептин бир классына Казыканов Сатыбалды атындагы класс деп аты берилген. Эч ким эч качан унутулбайт деген айыл өкмөттүн доскасында Казыканов Сатыбалдын аты жазылып турат. Бул келечек муун үчүн үлгү, тарбия эмне эмне. Мындан ары эч качан согуш болбосун, тынчтык болсун жергебизде. Тынчтыктан өткөн бакыт жок. Жалпы адамзатка бакыт каалайм, тынчтык каалайм. Согуш, көргөм суук түрүңдү, согуш уккам зар үнүңдү. Сенден канча кооз шаарлар бузулду, сан гүл соолуп, сан мөмөлөр көбүлдү. Эсеп жеткиз өмүрлөрдү кыйдың сен, эсеп жеткиз адам үнүн тыйдың сен. Себепкери болдуң тоодой кайгыны, селге аккан көз жаш менен ыйды сен. Каза кылып уулдарын сүйүктү, канча ненин сен тарттырдың күйүктү. Нечен көздүн жаркын нурун кетирип, жерге көмдүң нечен таттуу үмүттү. Монолог фронтовика в честь Дня Победы. Пускай про нас неправедно забыли и утверждают, нету в том вины. Но мы ведь были, мы ведь точно были, и раны наши до сих пор видны. Во сне и нынче ходим мы в атаке, перед боем чарку осушив, швыряем связки в танковые траки и отступаем, кто остался жив. Стреляли в нас на море и на суше, шли ливни из горячего свинца. Стреляли в наши праведные души и в наши еще юные сердца. Мы стреляли тоже и не хуже, и дрались, пока хватало сил. Нынче ж пояс подтянув потуже, размышляем, кто же победил. В этот день отчетливее дали, в этот день закончилась война. Надень же, фронтовик, свои медали.
И не забудь поец про ордена. Пускай сейчас про нас почти забыли и говорят, что нету в том вины. Мы есть еще сегодня, и мы были, и раны наши до сих пор видны. Мы многое на фронте повидали, в 10 жизней все не уложить. Заслужили все свои медали, кто погиб, кто остался жить. Кеттиң эле майданга ушул жерден, кубат коюп атыңды өмүр берген, кайсы тоонун бүркүтү дебе-дебе, кызыл кыргын согушка сени көргөн. Что такое День Победы? Это утренний парад. Едут танки и ракеты, марширует строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это речи за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом. Это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны. Келдиң жеңиш, элдиң тактын жаралып, жер жарылып, дары жыттантып түтүндөн, кош сайрады, дарак жерге таранып, гүл жайнады, жеңиш сенин күчүңдөн. Сенин баркың, канын төккөн эл билет, нурга бөлүп, пейпил кутман жер үстүн, чоктой кызыл байрак болуп желбиреп, жадырай бер жылдан жылга жеңиш күн.